Parlamenттик шайлоого 18 эле күн калды. Бирок бүгүн жаңы депутат Жогорку Кеңеште ант берди. Анткени 6 ноябрда Канат Керезбеков менен Мейкинбек Абдалиев мандаттарын тапшырган. Керезбеков парламентте эң орчундуу комитеттердин бирин жетектеген, бирок ал дагы ордун бошотуп берди. Мындай көрүнүш коомдо мандат ширине деп да атала баштады. Жана ал кыргыз саясаты, өзгөчө Жогорку Кеңештин саясаты канчалык чирип бүткөнүн көрсөтөт. 18 күндүн ичинде кайсы адам, кайсы жаңы мыйзам долбоорун даярдап, аны парламент аркылуу өткөрө алмак эле. Сиз бардык текшерүүдөн өтүп, 28 ноябрда бир дүкөндүн директору болмоксуз дейли. Бирок ага 10 күн калганда башка бирөө bir prikaz çıkartıp alıp sizin ordunuzga bir neçe gün otura berет экен. Кыргыз саясаты менен соода бири-биринен айырмаланбай калды.